Айда Джексон Байден, азыр президент айтты, ар бир күн, ар бир саат, өтө маанилүү. Сиз эми кече келдиңиз, бирок ага карабай, преемственность болуш керек, батыраак иштеңиз. Сиз депутат эмессиз уже, сиз член штаба, сиз өкмөттүн мүчөсүз, обращение кылып атасыз. Кубатайчыч, айтып койсоңуз, обращение болбойт. Штабтын өзүн болот, сиз соц тармактан өзүңүз обращение кылып атасыз, андай эмес. Батыраак мындай жумушка киришсеңиз, сиз фракциянын эмесин уят кылбай батыраак.